Туугандар, ассаламу алейкум! Кандайсыздар, иштериңиздер жакшыбы? Ушул үйдү сатыкка чыгардык, туугандар. Адресин айта кетсек, адреси Ош шаарына карайт и Кызыл Байрак айыла. Кызыл Байрак деген жазуудан солго бурулуп, каналдан өтүп, тар көпүрө бар, билесиздер. Ошодон оң жак менен да, сол жак менен айдаса болот и оң жак менен да келсе болот. Ошо каналдан примерно 500 метр өйдөрөөк жакта, туугандар. Сарзо 10-көчө, мынау Сарзо 10-көчө и мына тик түшкөн ошо каналга чейин жол болот. Сарзо 8-көчө деп аталат мына жерчи. Главный трассага бир 600-700 метр разница бар, туугандар. Маршрутка каттайт главный трассадан. Бизге жаңы мектеп түшүп атат мына жергечи, бир 300 метр ылдыйрак жаңы мектеп түшүп атат. Бул жактан мечит түшүп атат, туугандар. Жолдорго шагыл болгон и кошуналар жашап атат, свет тартылып келген. Бул жерде таза суу жок бирок, туугандар. Үй, ушул үй, туугандар, узуну мына жердин жери 30 метр бул бетонго чейинчи, бул жагы 30 метр и бул жагы мына сүздүргөнгө чейин 20 метр, 20-36 сотик жер. Үй бир жак бурчуна түшкөн, эч кандай жерден уттурган эмеспиз. Жер бул жагы кеңири, туугандар. Бул жагы үч очок, вентиляцияда иштер кылсаңыздар болот. Үйдүн узун турасы 10,5га 10,5, төрт комната үй. Сырткы фасад ушундай болгон, кара шыбак болуп, ак шыбак кылганбыз. Айнектерди мына коричневый ичи, сырты коричневый, ичи ак айнектерден кылганбыз, туугандар. Суу сактагыч кылганбыз 10 тонналык. Бул жерге мотор коюп туруп, үйгө мына трубаларын чыгарып койгонбуз, туугандар. Светтерди полный тартканбыз. Бул жактан кире берсек, сыртын, үйдүн алдын кабалдан ушундай. Мынанын астына подвал кылып койгонбуз, туугандар. Мына жерде кичинекейчи кладовкача кылып, киргенде ушундай кире бериш. Бисмилла. Бул жакта биринчи комната, кухня кылсаңыздар болот, туугандар. 3,5га 4 узун турасычы. Мына труба немелеринен чыгарган, полный санузелдикин немесин, слифтердикин чыгарганбыз, туугандар. Бул жакта дагы бир комната бар, 3,5га 4, 20 узун турасычы. Потолоктор ушундай бүткөн, туугандар. Эки жагына айнек койгонбуз. Бул жерде печка бар, эки үйдү ысытат ушу печкачы. Бул жагына гостиная кылсаңыздар болот, 3,5га 5 узун турасы, туугандар. Мына печка духовкасы чыккан, потолоктор ушундай бүткөн. Душтун узун турасы 1,60ка 2, 2,60 узун турасы, туугандар, полный. Бул жагына 4,5га 3,5 узун турасы дагы бир комната бар, спальный. Ушул, короче, обой иштери эле калган, туугандар. Мына ошо откоздор иштери калган бир азчы, обой анан мына душ бүтө элек. Эгерде келишсек, бүтүрүп беребиз, болбосо ошол бойдон сатылат. Баасы 63 000 доллар, туугандар. Бир аз кеми болот, через ипотекада жолу бар. Эгерде западный класстан жакшы домдор болсо, байкап алмаштырганга даярбыз, иншалла. Ошо, туугандар, жолдор ушундай шагыл болуп, мектеп түшүп атат мына жерге, уктуңуздар. Документациясы таза, кызыл китеп, госакт, АПЗ бүт бар. Техпаспортун кылып берем. Эгерде через банк аркылуу алсаңыздар да, документациясын полный бүтүрүп, даярдап берем, туугандар. Через ипотека, банк аркылуу да алсаңыздар болот. Ошо 63 000 доллар, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору бар, иншалла. Ошо, туугандар, келип үй жакшылап сүйлөшөбүз. Үй бышык кирпичтен турган, туугандар, бышык кирпич, в общем, сонун бүткөн. Сейсмополис колонна полный эткен, туугандар.